Эй, аны таштай салалы, Кан Ысмайыл Берендин кабарын угуп алалы. Бузуп жарган кеп угуп, бузукудан жем угуп, бузулган эжең Каныкей бурак атын жетелеп, чапканы жүрөт деп угуп, жарып бөлгөн кеп угуп, жаман жерден жем угуп, каралың эжең Каныкей карыган атын жетелеп, чапканы жүрөт деп угуп, курсак бышып, кан кайнап, кычырата тиш кайрап, кете жаздап өрттөнүп, качырган айы беттенип, каарданып силкинип, оозунан оту бүркүлүп, урган таштай дүпүлдөп, Семетейге кайрылып, чоң сүйлөдү күпүлдөп: «О, айланайын Семетей, өзөндү дайра булагым, өлгөндө көргөн чунагым, оозумду ачып өпкөнүм, көзүмдү ачып көргөнүм, көлөкө жалгыз эрмегим, жесир эжең Каныкей. Эң ак шайтандын өзү бейм, ат чабам деп шылтоолоп, желип жүргөн кези бейм, боо сегиз кандан эр издеп келип жүргөн кези бейм, эр көгөнү бузулуп, эсинен долу таныптыр, шерзезден Манас төшөгүн тепсейт деген эмне деп, акыл салып алдыман өтпөйт деген эмне деп, аргымак болсун мыкты деп, 60 асай торусу алдыга кантип чыкты деп, калтырып биздү күлкүгө, кара бөз сөзгө жыкты деп, айланайын Семетей, жолун тосуп токтоп кел, чыгып келсе тай тору, жолодон алып коштоп кел, астыга чыксаң айдап кел, артта калса жайлап кел, башын кесип канчыктын канжыгаңа байлап кел, же болбосо кулунум үтөлүмү кылып кел, бүктөп көзүн тазалап, эжеңди бир корум ташка тыгып кел. 40 балбанды шайлатып, 40 кара тон кийгизип, 40 кара ооз мингизип, ойго тоого карабай оргуй оргуй жүргүзүп, өз эжесин соймокко, өлүм кылып коймокко, Семетейди баш кылып, 40 балбанды Ысмайыл жолго салды шаштырып. Эми аны таштай салалы, эс таппай турган баягы ошоң энеңден кабар ала алдың. 3 күндүк жерден жол чалып, атына бирөө катылса, атышмак болуп кол салып, ак үзөңгү күмүштөн аягында чой коюп, дабыр тыңшап, жол карап, аттан түшпөй кой коюп, уйку келбей көз катып, жол карап каныш турганда, жолукту бир жан сөз катып: күндүн баткан жеринде, суу түгөнгөн чөлүндө, аса туяк колунда, өзү кудай жолунда, карагын айткан кебине, кейиштин ичин жесирдин келтиргин деп эбине, жолдун чыгып четине, жоолугунун бетине төлгөсүн ачып карады, төпкөлүп ачык түштү деп, мунун төрт кыбыла тарабы баш байгени алат деп, кызырым кетип калбаса, атың алдыңкы күнү барат деп, көздөн кайым болду дейт. Кайран энең Каныкей кубанчы кучак толду дейт. Дубана сөзүн бел кылып, көп санаа түшүп башына, көзүнүн жашын сел кылып, айды карай салганда, алтын көзү жылт эткен, күндү карай салганда, күмүш көзү жылт эткен, жердин түбү булуңдан, устасы Багдат урумдан, оозуна жакут жалаткан, жоону көздөй караткан, бая Манастан калган чоң дүрбү сууруп алып койнунан, кармай калып мойнунан, оң көзгө дүрбү салды эле. Оён, энең Каныкей оолжуп карап калды эле, сол көзгө дүрбү салды эле. Сырттан энең Каныкей созулуп карап калды эле. Ошондон асманга тап созулган чаң көрүндү көзүнө, атасынын ак тулпар ал көрүндү көзүнө, дирелдеген шамалга жал көрүндү көзүнө. Теке жомарт эл күрөң темир жүктөп туалса, тердебеген кер күрөң төкөрөлөшө жүгүрүп, кызып калган чак экен. Элик шыйрак, шам кулак, кара кашкан аргымак өчтүн соңу ал экен. Эй, атасынын төрт тулпар закымдап чуркап алыптыр, калган арттын баарысы ошондо күнчүлүк артта калыптыр. Кайран энең Каныкей жаны чыгып чыркырап, жана дүрбү салды эле, жана кабар алды эле. Тозоң толуп калыңдайт топураган сан тулпар, мунун торусу көзгө чалынбайт. Баканга жолук кууган бар, бакырып атын кууган бар, терекке жолук кууган бар, теминип атын кууган бар, жоо чапкандай коо жол үреген уран бар, тай торудан каран жок, жесирдин аты байкуш деп, же муну сүрөп койгон адам жок. Кирейин десе жер катуу, өлөйүн десе жан таттуу. Өксөп турду энекең, өрттөнүп үчүн амал жок. О, кудайым уруп салганбы, кырсыкта ишим калганбы? Ат бүткөндөн аш керек, буудандыгы жалганбы? Адамдан өстү торумдун туугандыгы жалганбы? Келгенден кийин талаага, бербей чапкан балага, бая келген изин чалганбы, кең колдон жот алганбы? Такыр шорум кайнатып, тай торум Таласты карай салганбы же шор кайнап ишим бүткөнбү? Таяк тийсе тайгылткан өргө түшүп кеткенби, жынжыттанган түбү жок көлгө түшүп кеткенби? Чөлүккө өлгөн кайран жан ажалым бүгүн жеткенби? Күрүчүн күздүк айдаган, гүл ачылып жайнаган, көкөгү таңшып сайраган кең Таластай жер кайда? Ат коюнчу тоо жандуу, атыштан коркпо жоо жандуу, ак калпак кыргыз эл кайда? Атымды сурап берүүчү, алымды сурап көрүүчү, аяшым Алмамир кайда? Ааламга түркөк алып төрөм, асылым мына шер кайда? Гүлдөгөн башым каралуу, кансырап жүрөк жаралуу, бөлөктөн уулу дегизип, боорумдан чыккан баламды төркүндүн көзүн каратып, кудай, төрт бөлдүң мени санамдуу. Кайран энең каныкей, жаны чыгып тур деле, жана дүрбүсүн деле. Опол тоонун оюнда, Оргон деңиз боюнда, койгулап бала теминип, култук өтү сөгүлүп, өзсүз аттын артында бүлбүлдөп жону көрүнүп, тоолой болгон тай тору көрүнө албай келатат. Топтон озуп жаныбар бөлүнө албай келатат, кара болот ооздук кемире албай келатат, кайраты тайып булуктуп. О, кайран энең каныкей, катуу ыйлап шолоктоп, айталада озондоп, арманын айтып жомоктоп, ак тулпар чаңды созду деп, аябай жаным тозду деп, бүгүн караң калган тай торум эми кайдан озду деп, төлгө кылып таратты. Чаппай койбой не болдум, таш мамыдай ордумдан жылбай койбой не болдум, бал үчүн мынча кызматты кылбай койбой не болдум? Манастан калган болпонум, боорумдан чыккан Семетей, боз карчыга чолпонум, үч ойгонуп эмчегим бергендигин биле элек, тайган иттей бүрүштөп желгендигин биле элек, дөө көтөрүп Таластан качкандыгын биле элек, бала сырап Ысмайыл баккандыгын биле элек, атасы Манас экенин жашырганын биле элек, о, амалсыздан боюмду качырганын биле элек, кара кырда тартылуу жел экенин биле элек. Карындан чыккан Семетей, өзүнүн кара чечекей, менден экенин биле элек. Чоочун айың бугуп, чоо жайын толук эми угуп, жесиренин каныкей каралуу башын эр кылып, ат жаап жүрөт деп угуп, арамдыгын башынан ашырат деген эмне деп, атекем Манас экенин жашырат деген эмне деп, тизгинимди колума бербейт деген эмне деп, сүрөөсү жок немедей бир кайрылып өзүмө келбейт деген эмне деп, кең дүйнөмдү тар кылып, кетер жолум шар кылып, кылтайбай кылыч чабабы, менин куундой ичим жарабы? О, айталада даңкайып көмүлбөй сөөгүм калабы? Аркардай болгон экемчек булактай ийип акпайбы, аркага бүткөн олоң чач аны да кыйып таштайбы? Шакылыктап сагызган кашка тишке конобу, бурулуп бүткөн булчуң эт бөрүнүн жеми болобу? Каретим 90 бөлүнүп, кажырдын жеми болобу? Канымды карга чокуйбу, куркулдап конуп үстүмө кузгун куран окуйбу? Төлгөгө чапкан тай торум мен таалайым кесер окуйбу? Ай караңгы болгондо түнү ушундай белем деп, артта калса тай торум күнү ушундай белем деп, кумгана деген кыюну куржундан ачып белем деп, таарудайын талкалап, наспайдай тартып алууга аркасын карай чалкалап, агарып өңү союлуп, айнектей көзгөн аккан жаш ак борчуктун жалынан шорголоп төмөн куюлуп. Ой, шордон экен каныкей, арбактарга сыйынып, жараланып жүрөгү канап турган жеринде, жаадай болуп ак борчук жарап турган жеринде, жан эмерип дүрбүнү карап турган жеринде, имерилип куюндап ит торпунун белинде, ай жаныбар тай тору узайын деп калыптыр, асман менен закындап сызайын деп калыптыр. Тоо үркүттөй күркүрөп, үстүнөн карандын жер жарылып дүркүрөп, арты тозоң чаңдаптыр, артынан келип тай тору ошонун 60 атты жандап туруп, эй, арандай оозуң ачылып, кан аралаш ак көбүк жол боюна чачылып. Коёндой кулак жапырып, кумдуу жерге келгенде, куюндай чуркап атылып, жал куйругу жайылып, жаагындай сайылып, кызарып учкан ок болуп, туягы тийген таштары түсөнө түшүп токтолуп, ширениси шыркырап, көрүктөн чыккан чок болуп, көзгө илинбей жок болуп, 30 аттан өттү дейт, оргуй оргуй жүгүрүп, ортөкөдөй түйүлүп. Ошоңгүлүк тай тору ошондо 12 атка жетти дейт. Ой, о, айланайын кудайым, берейин деп калганбы, кайра тартып тай торум келейин деп калганбы, каалаган мен экен күтөйүн деп калганбы, чоң талайым чолпондой колума түшөйүн деп калганбы деп ошентип энекең кайраттанып калганы, атына камчы салганы, токтон албай атылып, тоодой Манас болду деп, тоону жара бакырып, кош өзөнгү теминди койбой сүрөп, теминди көксөп калган энеңе ошондо 40 чоросу көрүндү. Кыйрынан азып кем болгон, кыргызга келип эл болгон, бардыгын өзү жайгарып, Манаска жакын эр болгон, айсар алаң ат минген, жойлоп жүрүп бөрүдөй, жолдун жайын шак билген, ачык көңүл жайдары, аргымактын жалындай аркасынан айдары, аяшым үчүн өлөм деп, атын сүрөп берем деп, Кытайдан келген кыран шер Алмамбет сүрөп алыптыр. Анын арка жагынан кабыландай көрүнгөн, кайра тартпас өлүмдөн каарданып кыйкырса, кара түң экөө бөлүнгөн, курсугу болот чыңаган, чапканы чаңга кулаган, көк төкөсүн зыргытып, көккө чаңын бургутуп, чубак сүрөп алыптыр. Мунун арка жагынан минген аты көк чебиш, төрө Манас иниси, төрт жарабы тектебиз, кылыч чабар кыраны, кызыл өрттүн ичинен кылт этпей аман чыгары, ат коюнчу жолгосак акылман тыйган сыргагы, сыргак сөрөп алыптыр. Анын арка жагынан төө көтөргөн сереги, төгөрөк журтка кереги, баягыдай көрүнүп, бакай төштүк бирөөнү жылгодон чыгып алыптыр, жүлөлө сурап калыптыр. Анын аркы жагынан элдештирип келди элчиликте жүрүшүсү, көпкө чөчөн көрөгөч келер үчтү билчүсү, акылга дыйкан аяры, абалы журтка жаяры, капталдан сүрөп алыптыр карт Ажыбай баягы. Анын арка жагынан байланып калган базардын багын ачкан эр Кошой, тушалып калган базардын туушун ачкан эр Кошой, кер кабылан күлүгүн камчыланып карасаң, ууктай мойнун кузартып, 95те шорошой Алакең сүрөп алыптыр. Анын арка жагынан 12синден ок аткан, 13үнө жеткенде ордобузду жоо чапкан, те жылгалы жерден жылкы алган, ошо кошогу менен салган, кокуйлатып бир сайган, жайдак тулпар коштогон, жалдарыстан окшогон, айбатынан буулуп, акбай дайра токтогон, тей арыстан Манас баатыры ошоң өзү гана сүрөп алып туруй. Ой, айланайын, айкөлүм, ак кула башым буруп кет, эй, аз токтолуп, айкөлүм, менин арманымды угуп кет, токто, төрөм, токтогум, торумду уубай куруп кет, эй, капкалы журтум гана деп, калкыңа бир бара кет, анты шерттин канеке, айтылган сөздүң ала кет, кыңгытпай башты куу чөлгө, кабыланым канжыгаңа чала кету, көчөң ойноп ала секелек, оролуп чаты жетелек, 15инде жар болгон, ошо Манас тушунда ойлогусу бар болгон, жараткан жардам бергенде, сырттаны болгон төрөсүн, сын төрөсүн көргөндө, тура албай каныш токтолуп, тула боюң от болуп, аштырмагын сал деле, айдай эки беттен ачып чыбал деле, жошулган бетте канды көр, о, жолборсу бүгүн өлгөнсүп, жоктоп чыккан зарды көр, ала байрак кунайда те, жоодураган 40 чоро, балгамыштай бардыгы шоодураган 40 чоро бура тартып токтолду, те күчөп күчүн чамалап жетип барды тай тору, эми сегиз атты сабалап. Окукундун каны кушбеги, кушбегенин кулатын, куштай учкан жыласын, Самаркандын Санжыбек, Санжыбектин Саратын, Анжияндан Алабек, Айтуяктын алатын, Маргалаңдан Балабек, көмүр жүндү каратын басып өтүп тай тору жайды белем канатын, буркураган чуу кылып кардын кумду таласын. Элекең кууп кетип баратат, аттардын алып санатын, саймалуу садак байланган, Самарканд тоосун айланган, булгары садак байланган, Букардын тоосун айланган, ак селдеси казандай, акырган үнү азандай, аса туяк Айкожо куланчор тулпарын кум орното калтырып, куйруктун шумкарын басып өтүп кетти дейт, сегизди катар калтырып ашып өтүп кетти дейт. Эй, атасын Тайтору ошону айтышып деле чалып туруп чуркап жетти дейт. Кулактын түбү булкулдап, куйруктун түбү шылкылдап, тер чыкпаган жаныбар танадан буусу буркурап, андан ошуп Тайтору салмыр таштай зыркырап, телгүрөн кара кашканы төкөрүлүшө жүгүрүп, муну да артка таштады. Ак тулпар болду торунун ошондо жол бөгөгөн каскагы. Эң айдын бурчуң алты сан, алты айлана жүгүргөн, жердин буту жети сан, жети айлана жүгүргөн. Кудай бетин көрсөтпө, кубалашып такымдап, куюшкандар шакылдап, туяктарын кең таштап, арымдарын кең таштап, аябай чуркап алыптыр. Эң айланайын кудайым, кудай уруп салабы, шерменден берип чыгарып, ошо бирдин соогу алабы деп, ошентип энекең ыракы жок булгабас, Алмамбетке коерус, асмандан түшкөн аллабаш, коргаздырып сактаган, 12 жылың аттаган, жаркырап дат баскантып, алмандан калган ак барам, кырым кылып жөлөнүп, кутуда кыдарыны куру дегизде көмөрүп, эң аяшың алман колдо деп, асманды көздөй сундуруп, тоодой Манас колдо деп, торуну көздөй сундуруп, эй, күркүрө таң атты дейт, кулак мени тундуруп. Ошондо ойго туулуп чөлдөскөн, теке менен бүргөскөн, кумда туулуп чөлдөскөн, кулан менен бүргөскөн, ач кыйкырык куусуран чубан өнгөн Тайтору ашкерегүлүк мабундай, алма үчүн укканда тоону арай созулуп, замбиректин огундай, карылыгы сезилбей, бышты чыкма кезиндей бууда ойноп алды дейт, буркурап учуп калды дейт. Атасынын ак тулпар ошондо бут атым артта калды дейт. Кайра энең аникей олоңдой чачын оң болуп, бууп чыгып баратат, Тайторуну сүрөлдөп кууп чыгып баратат, артып артып элдерди артып чыгып баратат. Кайра энең аникей азап көргөн чоң мүшкүл тарсып чыгып баратат. Ошо кумдуу жерге келгенде кум жадырып кубалап, Тайторуну карасаң, ок менен дарын аткылап чаап чыгып баратат. Аны таштай салалы, Айкөлдөн калган Семетейм андан кабар алалы, оозуна сала берип тур ошондо кызыр колдоп баланы. Талас, Талас, Талас деп жердин атын көп айтып, Манас, Манас, Манас деп жердин атын көп айтып, бала Манас дегенде жашалбаган эр ыйлап, жети кабат жер ыйлап, кайын ыйлап, толкулдап, көз сайпалып, солкундап, онча болуп бөлүнүп, кайран чыккан карасаң, кабылан төрөң көрүнүп. Ошондо Семенгип айтат: «О, батырлар, — деп айтат, — эй, ошо ак марал айдап уйгулган, аяламды буйгулган, көк марал айдап уйгулган, көрүнгөн жерди буйгулган, көчө шер жаралган жездекем чынардай бою суналып, айнектей көзү тунарып, а дүйнө карап өткөндө кайра каникей дүнүйөсүн чачыптыр, бир жашында көтөрүп карга мени качыптыр. Айланайын балбандар, алтындатып бешеке бөлөгөндөй кылалы, кара жалды бүрбөлү эжекем төрөгөндөй кылалы. Эй, макул болсоң, балбандар, эжемдин атын сүрөп чыгалды. Ал барбы, макул дебеспи?» Балбалаңдап балбандар баш урду ушул кеңешке. Ак куудайдын унундай жуурулуша калды дейт, ак шумкардын жүнүндөй суурулуша калды дейт, ак бөкөндүн канындай жошулуша калды дейт. Арбактуу Манас болду деп, батырлар аттанып жолго салды дейт. Ошондо чыр чыр этип чыр чыгат, чыркырап үнү бек чыгат. Кыя, кыя, кыялаш, кыялаш экен. О, куураган энем каникей, ошо эжекен үн экен. Ой, алдыма чыгып жыланын атын сүрөп чыгалы деп, ошентип шер бала эжесине барганы. «Айланайын эжеке, мындан ары карата таманың ташка канатпайм, төрөнүн көзүн каратпайм, балтырың итке канатпайм, кууну кушка жегизбейм, куураган жесир дегизбейм, атыңды сүрөп чыгамын, айланайын эжекең, ишенип койгун», — деп атып, ошол балаң алганы, атты сүрөп калганы. «Тилекти кудай берди деп, тилегеним келди деп, ат ээсин алды деп, ак куржанын бөктөрүп, айланып бул дөбөнү, эй, 95те чыйырды, энекең сүйүнчүлөп жөнөдүң. Кайран бала, шер бала атты сүрөп барды дейт, баш байгенин алды дейт, 60 балбан көтөрүп ак кийизге салды дейт. Эй, 60 балбан көтөрүп ордуну көздөй бар дейт. Кабылан туулган Семенди ошо капкалып Кары шаарына ошондо кан көтөрүп алды дейт. Ой.